Ассалому алейкум, амансызбы, ардактуу мусулман бир тууганым, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн сиздерге дагы бир өзгөчө кыргызга жарамдуу болгон унаалардын түрүнө кирген десе да болот, техниканын түрүнө кирген мына ушундай скутерлерди жана ошондой эле муравейлерди жарыя кылабыз. Эгерде кимде ким алууну кааласа, видеонун аягына чейин көрүңүздөр, номерлерди, адрести калтырам. Азыр бир аз кыскача адрести айта кетейин. Шаардын четиндеги Манас ата эстелигинин круговойунан бир 100 метр жүрсөңүздөр, мына ушундай ориентир катарында Шарапат клиникасы бар. Ошонун тушунда, дал ушул жерде, жыгач, стройматериал саткан жерде мына ушундай скутер жана ошондой эле муравей саткан жер бар. Биздин кыргыз бир туугандарыбыз атайын өзгөчө кылып алып келип койгон учур. Азыр бир катар сиздерге маалымат берип кетейин. Ассалому алейкум, иним, кандайсың, амансыңбы? Скутерлерди алып келсиңер, баасы канча болуп атты? 30дан, келсеңер түшүп беребиз. 30данбы? 30 миңден, ооба. Бир адамды көтөрөт, э? Артына? Бир адам эмес, 200 килограммга чейин көтөрөт. Салмак, э? Салмак 200 килограммга чейин. Демек, эки адамды кенен эле көтөрөт экен. Ооба, эки адам. Курьерде иштесеңиздер болот, балдарды садикке жеткирсеңиздер болот, ошого жакшы. Демек, балдарды садикке жеткирүүдө, доставка, курьерге чыксаңыздар, сарамдуу иш кылып берет экен. Бир заряд канчага жетет? 50 километрге чейин жетет. 50 километрге чейин жарамдуу экен, карасаңыздар. Анан түсү керек мага, ар түрдүү түстө десеңиздер, мындай түстөр бар экен. 30 миңге эле такап туруп албастан, рассрочка катарында дагы келип алып кетсеңиздер болот экен, туурабы? Түшүп беребиз дагы. Мынакей. Наличка келсеңер, түшүп беребиз. Эгерде наличка, нак акча төлөсөңүздөр, 30дан кемитип түшүп берет экен. Ал эми рассрочка жолдору дагы каралган экен. Бул жака дагы өтөлү, муравейлерге. Муравейлер, булар пол кабинкалар, 1 тонна көтөрөт салмагы. Кузову 160ка 110 кузов. 1 тонна көтөрөт булар. 1 тонна жүк алат экен, 160ка 110 экен. Анан булар самосвал, кузову 180ге 130. Кийинкиси. Азыр бул жакты бир катар көргөзүп коеюн ички кабиналарынан бери. Мынакей, көрдүңүздөр. Сигналдан басып, сигнал. Чайылдайт го, чайылдайт, э. Мынакей, а бунун канчага жетет, канча километрге жетет? 70 километрге чейин жетет. 70 километрге чейин жетет. Аккумулятордун ампери 72 ампер. 72 ампер экен. Баасы 145 000, наличкага келсеңер, түшүп берем. 145 000 экен. А заряд канча убакытта толот? 3 күн айдап туруп, 70 километр түгөнгө чейин айдайсыңыз дагы, анан түнкү коюп койсоңуз, 6-7 саатта толот. 6-7 саатта заряд толот экен. 3 күн айдайт экенсиздер, мына батареясы жетет экен. А бул самосвалды көрөлү. Самосвалдар. Үстү кабинасы жок бунун, э? Булар кабина болбойбу же жасаса болобу? Жок, кабинасы жасаса болот. Анда кылып бересиздер, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, э? Ооба. Анан булар самосвал, гидравлический неме, өзү көтөрөт. 180ге 130, 1,5 тонна көтөрөт. 1,5 тонна жүктү алат экен. Лободой эле иш кылат окшойт. Өткөн күндө көпчүлүк айтып атышты эле, агаларыбыз, байкелерибиз, жакында лабого караганда моундай муравейлер ишти тыкылдап иш кылат деп. Ушулар эле кылып коет окшойт. Булардын дагы чекелери түшүп, пресс стресс же Чөпкө, э? Помидор, жакында немелер башталып атат, дыйканчылыктар. Баягы коробкаларга помидорлор жүктөп, ошолорду ташысаңар жакшы. Булар жекеси түшөт, анан полностью түшүп калбайт, мына кармап турат. Ошолор жакшы. Канча тонна алат бул? Бул да 1 тонна. Кузову 180ге 110 мунуку. 180ге 110 экен, э? Дагы кошумча борт уласа болобу мынага, болбойбу же ушул эле жетиштүүбү? Ушул жетиштүү болот. Бунун баасы, бунуку да 145. 145. Муну да түшүп беребиз. Буларда дагы рассрочка болот да? Болот, баардыгы болот. Көрдүңүздөрбү, ардактуу көрүүчүлөр, рассрочка жолдору каралган экен. Түстөрү бар экен. Кара десеңиз кара, көк десеңиз көк, жашыл десеңиз жашыл, кызыл десеңиз кызыл. Бул жактагы муравейлерди дагы көрөлү. Булар кабина экен, э? Бул кабинка. А булардын деле баасы жогорудагыдайбы? Ооба, жогорудагыдай. Полный бирдей. Бирдей экен. Или ушу самосвалдыкы 160 000. Самосвал. Самосвал 160 экен, калганы 145тен, э? 145 000. 145 дейт. Эгерде наличка, нак бере турган болсоңуздар, арзандатып, баасын түшүрүп берет экен. Анан рассрочка алабыз десеңиздер, ал жактары каралыптыр, сүйлөшүп өткөзсүздөр. Бирин айдап жүргүзүп көрбөйсүзбү? Ушуну артка айдаңызчы. Артка да жүрөт. Мынакей, азыр бул жакта жүргүзөт экен. Бул парковка. Кана? Азыр. Муну жүргүзгөндөн кийин ручной түшүрөсүздөр дагы. Ручной түшүрүп туруп, парковкадан чыгарып туруп, мынау передний, мынау задний. Алдыңкы, аркаңкы скоростьтор экен, э? Ооба. Анан муну аркадан мынтип секе кылсаңыздар кетет. Ого. Кетти мынакей. Мына ушинтип талаалап, ишти, жумушту кыла бересиздер. Эгерде жаккан болсо, биздин каналга катталыңыз. Мен сиздерге дал ушул жердин телефон номерлерин, ээсин калтырып коем. Байланышасыздар дагы, келип алып кете бересиздер, жаккан болсочу. Ардактуу көрүүчүлөр, адрести дагы бир ирет эскертип коеюн. Манас ата аэропорттон келе жатканда же болбосо Достук жактан келе жатканда Манас ата эстелигинен 100 метр жүргөн соң оң тарапта жыгач материалдар саткан жерде же болбосо Шарапат клиникасынын жанында, ушунда десек болот. Ушундай муравей скутер саткан жерден келип өзүңүздү кубандырып кетсеңиз болот. Дагы бир жолу ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Унаа, чек, квартира сатылуучу буюм тайым жана ошондой эле баардык нерсени жарнама кылабыз. Жылкы, ат. Ал үчүн биздин Тез Жарыя каналыбыздын телефон номерлерине байланышыңыздар, ардактуу мусулман бир туугандар. WhatsApp аркылуу да байланышсаңыздар болот.